89-жылы. 89. 89-жылы. Алла ыраазы болсун, ошондой балдарыбыз. Эмне чыкса болбойт, ошонучу. Эмне мешать этип атат бизге дегендей. Ошондо чыксын жаштар, биз колдойлу да. Анан ака айткандай, бир жаман адат бар жана бизде ноокат азыраак болуп калды. Баягы мааракеде өлүктү соймойчу. Мен бир терс эме айтайын өзүм билгенден. Айдеркенде менин бир тууганым, туугандары бар эле, ошолордо ошо соймой бар экен. Эми 90-жылы болгон окуя, балдар. Мунун баягы салтыбыздын бир тескери жагын айтып кетейин да. Ошолор атасы өлүп бирөө, анан туугандары баягыдай кыстап, бирөөнүн үйүнөн бир уюн алып сойдурат, баласын алып барып. Билесиңер эми, мана төлөйт дейт го бизде, мана төлөйт дейт. Анан баягы 1 ай өткөндөн кийин апасы өлөт. Дагы бирөөдөн бир уйду алып барып сойдурат, мана төлөйт дейт. Эки уй мойнуга айленди. Баягы элден намыскандан кредит алайт дагы, баягы берип, процентке отуруп, эч бала кыла албай, төрттө, беште баласы бар. Баягы үйүнү сатып, карыздардан кутулуп, көчөдө калды да баягы адам. Мен билем ошол адамды. Аны эми жакшы Бишкекке барып жүрүп калды темселеп. Өзү колудан ончо иш келбеген, бошураак адам эле. Темселеп жүрсө, буларга баягы иеговалар жолугат. Сен менин бир тууганым, сен эмне жүрөсүң кыйналып, бозоруп десе, ушундай: «Менин кудайым сага жардам берет, жүр», — деп туруп, олордун ортодо таштаган акчасы бар экен. Секин битте торпоктоп берет, сокулуктан бир үйдү арендага берет, киргизет. Баягы семьясы менен Иеговага кирип кетти. Азыр ар алтынчы күнү баласы жөнөйт. Мен билем жакшы, баягы крест тагып кызы. Церковко барып, чиркөөгө барып сыйынып келейин. Бул эмне деген? Биздин салтыбыздын жамандыгынан бир семьяны динден чыгарып жүрдүк да. Динден чыгарып жүрдүк. Бул деген бияк айтып атпайбы? Эгер мен айтам да, көбүнчө айтам, менин апам өлүп калган, эгер апаң сен пил сойсоң, бейишке кирет дегенде, мен Африкадан пил таап келип соем да. Гарантия жок да, тоок сойсоң да, пил сойсоң, туура, Куран оку дейт. Куран окусаң, ошону сооп тийет. Ошону биз жеткизишибиз керек да элгечи. Бул расход эмес. Эми алги айтылат го хадисте: ким чыгаша кылган шайтандын досу, шайтанга дос болбогула депчи. Исраф кылбагыла деп. Ошо исрафты үйрөнсөк да, ошол эле даже сууду деле, башканды элечи, ошону элге жеткизсек, анан баягы лидерлер биригип эме болгондон кийин, жакшы жактарды элибизге үйрөтө баштасак, жакшы эле дегеним да. Ооба. О, жакшы Кайрылууларды айтып, кайрылуу жазып мисалы. Ооба, кайрылуу Видео жазып. кайрылуу мисалы.